Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Чыры бүтпөс кумтөр парламенттин жайкы эс алуудан кийинки биринчи отурумунда эле бул тема көтөрүлдү. Курултай маселеси дагы четте калган жок. Депутаттар бул иш-чара президенттин жарлыгы менен чакырылып жатышын мыйзамсыз деп аташты. Таласта кыргыз-казак чегара тилкесинде маселе жаралышы ыктымал болуп жатканы белгилүү болду. Буга эмне себеп? Кылымдын аферасы кумтөрдүн чыры бүтпөс болду көрүнөт. Парламенттин жайкы эс алуудан кийинки биринчи отурумунда эле бул тема көтөрүлдү. Кумтөр Алтынгени Кыргызстандын башкаруусуна өткөндөн берки абал боюнча маселе бүгүн 7 сентябрда Жогорку кеңештин жыйынында көтөрүлдү. Депутат Шайлообек Атазов министрлер кабинети парламентте буга байланыштуу отчет бериши керектигин белгилеп, ага ишкананын мурдагы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүктү дагы чакыруу зарылдыгын айтты. Депутат Исхак Масалиев президент Садыр Жапаров июльда кумтөр боюнча отчет берерин убада кылганын эскертти. Эмне болгонун, кандай болгонун, канча пайда көрдүк, канча зыян тарттык баарын билишибиз керек. Бирок бир нерсе айткым келип жатат. Ал жерде иш бир эле Бөлтүрүктө эмес, ал болгону бир кичинекей аткаруучу. Кыргыз Алтындын ошол келишимге кол койгон жетекчисин дагы, бардык катышкан кишилерди дагы чакырыш керек. Себеби биз депутат катары толук маалымат албасак, элге барып айта албайбыз, жакшыбы же жакшы эмеспи деп. Эртерээк баа бериш керек. Кумтөр маселесин бүгүнкү отурумда депутаттар Тазабек Икрамов менен Дастан Бекешев дагы көтөрүштү. Биз май айында закон о госзакупках өзүбүз бекиттик. Чилекке каршы ошол учурда депутаттар өзүлөр сунушту беришкен, мамлекеттик предприятиялар госзакупкага азыр кылбай иш кылып алар тендер жарыя кылбайт экен. Бул эң негиз болгон мындайда кумтор тендерди кылбайт, коррупция болбойт деп. Ошон үчүн биз госпредприятияларды чыгардык. А бирок мына өзүңөр уктуңар, урматтуу депутаттар, чоң баа менен күйүүчү май, продуктыларды жана башкаларды алганы уктуңар. Ошону биз дагы караш керекпиз. Бүгүн 7 сентябрда Жогорку кеңеште курултай маселеси көтөрүлүп, айрым депутаттар бул иш-чара президенттин жарлыгы менен чакырылып жатышын мыйзамсыз деп аташты. Депутат Адахан Мадумаров мындай пикирин парламенттин алсыздыгы менен байланыштырып, мурда 10 күн ичинде бекитилип келген регламент бул жолу 9 айдан бери кабыл алынбай жатканын сындады жана бул үчүн депутаттар өзүлөрү күнөөлүү деген оюн айтты. Мыйзамсыз курултай чакырылды. Эмне үчүн? Себеп Жогорку кеңешти көзгө илбегендиги үчүн. Жогорку кеңеш СМС менен жазып койсоң, ошого макул болот деген ишеними бар үчүн. Урматтуу депутаттар, тарыхта ушундай бир диктатор, император болгон Калигула деген. Өзүнүн минип жүргөн атын депутат кылып сенатка алып келип байлап койгон. Өзүнүн атын. Депутаттар унчуккан эмес. Биз ошол депутаттарыбыз. Аны менен Калигула атынын даражасын көтөргөн жок. Аны менен ошол сенаттагы депутаттардын даражасын атынан дагы төмөн деңгээлге түшүрүп койгон. Депутат Жанарбек Акаев курултайга делегат болуп келчүлөрдүн айрымдары жергиликтүү бийликтин ишине тоскоолдук жаратышы ыктымал деген кооптонуусун айтып, курултай мыйзамы парламентте тийиштүү тартип менен кабыл алынбагандыгын эскертти. Мына эртең курултай болот. Аны дагы биз комитеттен өткөргөн эмеспиз. Курултай эмне үчүн? Мына ушул жер курултай. Элге барыңар, чыктыңар, добушту алдыңар, элдин колдоосун алдыңар. Дүйнөдө шайлоонун, саясаттын бул классикалык үлгүсү ушундай. Эгерде сен мамлекетти башкарам десең, акыл айтам, сунуш айтам, мыйзам жазам десең, анда сен шайлоого катыштагы утуп келип ушул жерде айтканга толук укугу бар. А шайлоого катышпай туруп, өзүнүн кошунасы менен үй бүлөсүнүн колдоосун ала албаган кээ бир адамдар эмне үчүн курултайга келип алып, бүтүндөй кыргыз коомуна акыл үйрөтүш керек деген маселе ушундай.
Таласта Кыргыз-Казак чегара тилкесинде маселе жаралышы ыктымал болуп жатканын бүгүн 7 сентябрда Жогорку кеңештин отурумунда депутат Марат Мураталиев билдирди. Ал өзгөчө кырдаалдар министрлигине тез арада тапшырма берүү керек экендигин эскертти. Плотинадан чыккан Талас дарыясынын нугу менен казактардын азыр жээк бекемдөө дамбасы кетип баратат. Ошол жерде дарыя 3 жерде кооптуу болуп кайрылып кеткен экен. 100 гектардай жер кетип калуу коркунучунда турат. Биздин облус жетекчилери эптеп жабышыптыр нугун. Ушуну өзгөчө кырдаалдар министрлиги колго алып, казактар кылып жаткандай бекемдеп койбосок, эртең чегара маселеси чыгат. Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы чегара толук такталып бүткөн. Чегара аймагында Кыргыз тараптан Талас, Чүй жана Ысык көл облустары жайгашкан. Кыргыз-Казак мамлекеттик чегарасын демаркациялоо жөнүндөгү келишимде ортодогу сызыктын узундугу 1257 чакырым экендиги жазылган. Бул келишимге 2017 жылы кол коюлган. Жанагы плотинадан чыккан Талас дарыясынын русласы менен казактар азыр берег укрепительный дамбаны русла менен кетип атат. Ошол жерде дарыя кайрылып кеткен экен, 3 жерде кооптуу болуп. Ал жерде бир 100 гектардай жер кетип калыш коркунучунда турат да, ошону азыр биздин областтын жетекчилери эптеп жабышыптыр жана жерде русланы. Ушуну МЧС колго алып туруп, ошо казактар кылып аткандай кылып туруп бекемдеп койбосок, эртең дагы ошол жерден бир границанын вопросу чыгат да, ушуну чакырып неме болуп коелук. Кадамжай райондук соту Халмион айыл аймагында 14 жаштагы кызды мыкаачылык менен өлтүрүүгө шектелип кармалган 3 жарандын баш коргоо чарасын карап 2 айга 5 ноябрга чейин камакта калтыруу чечимин кабыл алды. Бул тууралуу Баткен облустук сотунун маалымат кызматы кабарлады. 4 сентябрда Баткен облусунун Кадамжай районунда киши колдуу болгон 14 жаштагы өспүрүмдүн сөөгү табылганын облустук милиция билдирген. Алдын ала маалыматтарда кыздын колу аркасына жип менен байланып, мойнунан жип менен муунтулган абалда табылган. Маркум Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынын 2008 жылы туулган К.А. аттуу тургуну экендиги аныкталды. Кылмышка шектүү катары Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынын 24, 25 жана 27 жаштагы тургундары кармалган. Бул үрөй учурган окуя коомдун курч реакциясын жаратты. Президент Садыр Жапаров Кадамжайда өспүрүм кыздын киши колдуу болгондугу тууралуу Фейсбуктагы баракчасына билдирүү калтырып, бул иш жеке көзөмөлүндө болоорун жана кылмышка катыштыгы барлар жазасын алаарын айткан. Мамлекет башчысы Садыр Жапаровтың маалымат катчысы Эрбол Султанбаев президенттин бир тууганынын соц тармактарга тараган сүрөтүнө түшүндүрмө берди. Белгилей кетсек, интернетке өлкө башчы Садыр Жапаровтың бир тууганы Сабыр Жапаровтың алтын куйма кармап турган сүрөтү тараган. Президенттин маалымат катчысы бул сүрөт 2016-17 жылы тартылганын айткан. Бирок соц тармактын колдонуучулары ал кез пандемия маалы эмес экенин жана беткап режими болбогондугун белгилешкен. Султанбаев жылдар боюнча ката кетип калгандыгын моюндап, кийинчерээк толук маалымат берүүнү убадалады. Жогорку кеңеш 7 сентябрдагы сессияда саламаттык сактоо министри кызматына Гүлнара Батырованын талапкерлигин бир добуштан колдоду. Талкуу маалында депутаттар бул тармакта башталган реформалар, дары-дармек менен камсыз кылуу жана анын баасы, тез жардам кызматы, кадрларды даярдоо, гемодиализ, орган алмаштыргандарга байланыштуу маселелерди көтөрүштү. Депутат Адахан Мадумаров Кыргызстанда саламаттык сактоо тармагы оорулардын алдын албай, кызмат көрсөтүү менен алек болуп калгандыгын айтты. Дары мафиясы ооруну аныктоо менен анализдерди тапшыруу маселесин козгоду. Дарыгерге барганда курут кылып жатканы анализ тапшыр дегени. 3 күн мурдагы анализи жарабайт дагы, кайда барып тапшырыш керек экендигин дагы айтып беришет. Муну бизнес кылып алышты. Дарылабай туруп эле анализ тапшыр деп отуруп 25-30 миң сом кагып алат. Дары мафиясы дагы ушундай деди Мадумаров. Гүлнара Батырова дарыгерлер менен лабораториялардын ортосунда бонус системасы бар экенин билдирди. Президент Садыр Жапаров Батырованы министрдин милдетин аткаруучу кызматына 23 августта дайындаган. Мен муну жүрөгүмдүн тереңинен сезип турам. Мамлекет башчыбыз көрсөткөн ишеничти, бүгүн сиздер көрсөткөн ишеничти өзүмдүн алган тарбиям менен, ак эмгегим менен, чын ниетимден так аткарууга сиздерди ишендирип кетем. Бүт күч аракетимди жумшайм. Чоң рахмат.
Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.